Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен! Так, туугандар, долгожданный күн келди. Буюрса, лицензия келди. Бир ай күттүк окшойт. Кечинде лицензия келген. Диагностика, зимний койдук, туугандар. Машина тура берип, вообще жалбырактар толуп кетиптир. Так, машина жөнүндө видео кылабыз, буюрса. Хавал F7. Хавал или лаваш. Будем дальше тестировать, показывать. Комфорт плюска чыгып көрөбүз. Комфорт плюска өтөйүн дегенде грипп болуп, абдан кыйналып турган болобуз. Антсе да бүгүн брендке барып көрөлү. Туугандар, азыр тонировкага келдик. Машинаны тонировка кылабыз азыр. Биздики ошо салондон чыккан боюнча тонировка деген жер экен. Бренд дагы болот экен бул жерде. Бир машина бүтүп чыгып атат уже. В общем, азыр бүт баарын айтып берем, туугандар. Бул жигиттердин плюс жери могул наклейкаңыздарды кеспейт экен мындайга. Мына наклейкалар даяр боюнча жабыштырат экен. Любой эле таксистке ушунусу кызыктуу болсо керек. Мынаны кесип, кээ бирлер бир жыл өтпөй мына наклейка тартылып, ажырап калат. Еще эшикти чызат. Ошонусунан жакшы экен. Тонировка боюнча корейский тонировканы кылышат экен, жасайт экен. Качествосы, айырмалары билинет экен, азыр мага көрсөтүштү. Бренд канча дедиң? Короче, брендти сынап, каналыбыздан келсечи, 2,5дан өзү уруп беребиз да мынанычы. И тонировкасы 3000ден алат негизи. Аны 2,5 уруп беребиз. Корейский тонировка. Качествосы жакшы. Качествосы жакшы, корейский, гарантия беребиз, магазинден алабыз полный. Все. Туугандар, келе бересиздер. Адрес? Адрес: Адмирала Корнилова 64, С 1018. Сиздин телефон номериңизди коебуз. Сизге байланышып келе берет. Биздин каналдан келсеңиздер, туугандар, мощный кылып, сочный кылып беришет экен. Азыр дагы ичин көрөбүз биргеликте. Мындай жылуу мышык күтүп алат келсеңиздер. Туурабы? «Подписывайтесь на канал» деп кой. Американский негизи Москвада жок да, негизичи. Өзү американский жакшы болобу? Американский жакшы болот, бирок мындай бизге по-любому бияктан производство өзүбүздөн, Россиядан болот мындай айткандачы. Американский болуп, перчаткалар болуп чыгат да по-любому. Бар эми, ал редкий аны эл кылбайт да. Бир тонировкаңызда где-то 10 000, 10 000 болуп келет американский. Хорошо да. Китайский менен эмне айырмасы бар мунун? Китайский менен айырмасы бар. Мисалы үчүн, көпкө туруп берет, цветин жоготпойт. Күндөнчү. Цветин жоготпойт и в дальнейшем бул сразу сакталып атат нерсе эмес да. Всегда калат өзүндө. Ошон үчүн бир жолу сакталып, ушу менен калат. Сыйрыганда дагы клейлери жок болуп, баягындай краскалар калбайт кытайга окшоп. Мына ушуну түшүндүрдү десе болот азыр. Мына сыйрыганда таза чыгып кетет экен да. Таза чыгып кетет. А, болду, түшүндүм. И баягы Мынага дагы жабыштырасыңарбы? Жабышат, жылтырап турат, бул сыртынан көргөндө как күзгүдөй болуп, мындай көрүнүп турат. Молодцы. Кузов любой. Ооба, десятка, малярка полностью. Биздин каналдан келсе, скидкалар. Сиздерде кандай ценник айтылат эми эле, оценкалар? Италияга. Деталь өзүбүздүкүлөргө 7000ден 10 000ге чейин. Аны карап туруп дагы сложностьтарга карап айтасыздар да. Жестянкасын отдельно болот да. Болду. Телефон номериңизди. 8977 101 73 96. Болду. Кайрыла бересиздер, туугандар. Тумандан жасайт экен, туугандар. Сухой туман 800дөн дедиң, э? Эмне кылып берет ол? Запах удаления болот. Ичиндеги ичинде жыптарды кетирет булар. Салонго сиңип келгенден кийин бир саатта жабылып турат машина. Ачылып, бир сааттан кийин полностью туман машина ичинде мындай жаман жыттар полностью жок болот. Ушундай сухой тумандан кылдырып кетиңиздер, туугандар. Туугандар, брендти жабыштырып чыктык. Келерден мурда байланышып келиңиздер. Себеп пропуск менен киргизет экен. Пропуск заказ кылып, анан кирилет экен. Байланышып көрөсүздөр, азыр фотоконтролду өттүк. Ушундай, туугандар, ишти баштайбыз эми. Экономдон комфорт плюска өтүп жатабыз. Кандай болот билбейм. Саат 1:30 болду. Түшкү. Жумушту көрөлү. Эми комфорт плюс, дальше бизнес айдап көрөбүз, аракет кылабыз, өсөбүз дегендей. Каналга катталып, лайк басып туруңуздар. Так, туугандар, Хавалдын биринчи заказы. Менин биринчи заказым 2023 жылга. Юго-западный метродон МГИМО болду. 2,5 километр, 289 рубль дейт. Эконом го, туугандар. Экономдо бул жерге кымбат келген. Бул экономдун эле адамы. 705 рубль калды. Очуметь можно. Комфорт плюс 9 минут 41 секундта келиппиз 3 километрге. Ёпрст. Не деген бул, не деген? Так, туугандар. Академика Анохина 6 корпус 2 строение 1ден улица Богданова улица калдык. 5 километр 100 метр экен да, в общем. 11 минутта жетет экенбиз. 1,6 коэффициентинен. Коэффициент боюнча настроение болот экенсиң көрсөң. Экономдо жирный, жирный болот. Барып көрөлүчү кандай болот экен. 449 рубльга келиптирмин. 26% дейт го. Комфорт плюста көбүрөөк алат экен да. Отражено баланс 321 рубль калыптыр.